Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Жакшылык менен байытып, жарык нур менен чайытып, жашайлычы жайдары жан кыйнабай майышып, жанга баткан кубанычтар боло берсин, бакыт кушу колубузга коно берсин. Бүгүнкү куттуктоолор сиздерге арналат, кымбаттуу көрүүчүлөр. Анда эмесе Расулжановдон куттуктоо берүүбүздү баштайбыз. Мындан 31 жыл мурун, тактап айтканда, 1992-жыл 5 май күнү жаш жубайлар статусуна ээ болгон, азыркы учурда эки уул, эки кыздын сүйүктүү жана мээримдүү ата энесине айланган Нурбек агабыз жана Толгонай апабыздын баш кошконуна 31 жылдык юбилейи менен чын дилибизден кубанычтуу куттуктайбыз. Бирге жүрүп, баарын бирге жеңдиңер, ырыскыны дагы бирге тердиңер, 35 жыл бирге түтүн булатып, өйдө ылдыйда дагы бирге келдиңер. Жакшылыкты жакшылыкка улашып, жамандыкты жашооңордон кулатып, түбөлүккө бир сүргүлө дагы да бактуу шактуу түтүнүн булатып. Эки дүйнө бирге өмүр сүргүлө, силер таалай ага ар бир күн күбө, убайымга батпай эми эч убак уул кыздардын урматында жүргүлө. Атакем, аска зоом кубат болуп турган атам, ааламдын жакшылыгын сунган атам, жаштыктын эчен шаттуу күндөрүндө кылдыңыз биз үчүн көп курман, атам. Апакем, сиз бар үчүн толук менин берекем, кучагыңыз баардыгынан кең экен, айлап жылдап сан кайгымды көтөргөн ааламдын сиз алп жүрөгү энекем. Ата, апа, биздин бактыбызга эки дүйнө бактылуу болуңуздар, көп жашаңыздар, ден соолугуңуздар чын, өмүрүңүздөр узун болсун. Биз сиздерди абдан жакшы көрөбүз деп уул кыздарыңыздар Гүлсана, Айдана, Элдос, Нурдөөлөт сиздерди кубанычтуу куттукташат. Дайыма.